Эрте беттешти соңуна чыгардың, жеңишиң кут болсун демекчибиз. Эми чындыгында мына буга чейинки кесиптешим айткандай, биз эң негизги супер таймаштарга жетип келдик. Алардын алгачкысы биринчи ирет мына ушул азыркы турнирде эки кыргызстандык мушкер чыкмакчы. Принципиалдуу беттеш Ринат Саякбаев жана Илимбек Токтогуловдун ортосунда. И очень-очень громко поприветствовать следующих бойцов. Перед вами принципиальный бой, дорогие друзья. Токтогулов Илимбек, проблемы Саякбаев технические, Ринат. в общем-то. Приглашается Токтогулов Илимбек. Ровно так же они решились. И вот он, первый респондент, первый участник этого боя, Илимбек Токтогулов. Вообще, как отмечал Эркин еще на старте нашей трансляции, эти два бойца очень активно проявляли себя как раз вчера до пресс-конференции в противостоянии, в дуэли взглядов. И Ринат Саякбаев и Илимбек Токтогулов вот так принципиально друг к другу отнеслись, потолкались немножко. После этого на пресс-конференции Илимбек Токтогулов сказал следующее: Саякбаев бросает мне вызов со следующего дня, как я стал чемпионом, и вот уже на протяжении года пишет мне в интернете, бросает вызов в Инстаграме и так далее. Но я
Кийинки кечээкү пресс конференция жада калса ага чейинки мына ушул көз караштардын ирөө менен Илимбек Токтогуловдун аз жерде мушташып кетейин дегени өзгөчө эсте калды. Интернет желесинде алардын өтө көп ушундай көрүүлөрү көбөйүп турган учуру. Чемпиондук кур үчүн ошентип Ринат Саякбаев менен Илимбек Токтогуловдун беттеши башталуу алдында турат. Ал эми пресс конференцияда Илимбек Токтогулов көп сөз сүйлөгөн жок. Анын ушул сөзү менен эмес, мындай иш менен далилдегиси келгени албетте өзгөчө болду. Көп сүйлөбөй, эң башкысы октагондун ичинен жолугабыз деген пикири албетте эсте калды. Мына Кызыл бурчтан чыккан учурдагы чемпион Илимбек Токтогулов. Весовая категория 71 килограмм, рост 178 сантиметров. Чемпион WF Pro Fight. Обладатель пояса WF Pro Fight. Профессиональный рекорд. 6 побед, 2 поражения и 0 ничьи. Мастер спорта по ММА. Тугульбаев, встречаем. Токтогулов! Джакара! Илимбек! И его соперник в синем углу. Весовая категория 71 килограмма, рост 78 сантиметров. Под ваши бурные аплодисменты. Чемпион Азии по ММА. Победитель международного турнира АСК. Чемпион ЖЭК-ПЖЭК Казахстан. Победитель Алаш Прайд Казахстан. Победитель WF Pro Fight 6, 7, 8, 9 и 14. Победитель WF Global 6, 9, 10 и 11. Профессиональный рекорд. 8 побед, 2 поражения, 1 ничья. Команда Pride Team. Вы готовы? Саякбаев Рико Рина! Действительно, очень постарался Кайрат Мусаев, чтобы объявить обоих бойцов сегодняшнего противостояния. И Рико против действительно чемпиона Илимбека Токтогулова, как ты уже сказал, Иркин. Илимбек больше такой серьезный, скажем, человек, в свою очередь. Ринат Саякбаев, любитель трэш-тока и любитель показать себя и с медийной стороны. Посмотрим, на чьей стороне сегодня будет удача. Бойцы уже в октагоне, первый раунд начался. И действительно интересное противостояние. Атаку, неплохой удар в корпус оппонента, но пока Ринат Саякбаев уворачивается от всех этих нападок Илимбека Токтогулова. Просим прощения, друзья, за небольшие технические лаги. Все это, понятное дело, не в компетентности комментаторов. Мы с вами видим то же самое, что и вы. Собственно, продолжим. Поактивнее действует Илимбек Токтогулов, на мой взгляд, по крайней мере, первую минуту именно он. Негизи Ринат Саякбаевдин көбүнчөсү беттешти өткөрүү стили ушундай. Ал эч качан дайыма биринчи номер менен иштеп көргөн эмес. Ал эми мындай эпизоду менен иштейт, бирок баштан аяк кандай учурлар кездеши өрбөйт. Азыр каршы эпкинден мына Ринат Саякбаев ал жерден Илимбек Токтогуловду каршы эпкинден кармап кое жаздады. Илимбек Токтогулов негизинен ал греплер. Мына ошондуктан пресс-конференция ошол жерде айрыкча ага мына ушундай суроо берилгенде, сен атаандашыңа нокаут алып калам деп коркпойсуңбу дегенде, Ринат Саякбаев айтты эле, Илимбек ал греплер, андыктан мен андан нокаут алармын, эч кандай ал жөнүндө ойлонбойм. Логичный ответ. Ага бирок Илимбек Токтогулов болсо, мен албетте
ушундай килемде партерде эле күчүмдү көрсөтпөстөн мен туруп беттешкенге даярмын деп айткан. Азырынча мына Илимбек өзүнүн сөзүнө туруп, эч кандай бутка ичке кирип барбастан жалаң гана туруп беттешти өткөрүп атат. Бул үчүн дагы Илимбек Токтоголовдун да сөзүнө турган кыргыздын мырзаларынын бири экенин албетте айтып өтсөк болот. Мына буга чейинки 8 беттешинин 6-сында жеңишке болгон Лига спорт клубунун, бул спорт клубда Кыргызстанда азыр болуп көргөнү бир топ мыкты мушкерлерди чыгарып келген белгилүү спорт клубтарынын бири. Мына ошол Илимбек Токтоголов мына биринчи номер менен беттеш башталгандан бери мына биринчи номер менен иштеп атат. Чындыгында Түгөлбай Арапбай уулунун мына шакирти. Окуя кандай өнүгөт деп ойлодуң эле сенин оюңча Дидар? Ну, на самом деле, мне казалось, что Ринат Саякбаев должен быть чуточку поактивнее в этом противостоянии, тем более, что именно он является таким мастером боя в стойке. Но Илимбек Токтогулов, несмотря на то, что пока весь первый раунд держится в стойке, мне кажется, все-таки в какой-то момент наступит период, когда он решит перейти в партер. Несмотря на всю подготовку, вот он, этот период, бросок в ноги, отлично сыграно. И смотрим, что дальше. Но, в свою очередь, Ринат Саякбаев не из простых, сумел захватить голову оппонента. И сейчас в более-менее равнозначной ситуации находятся оба спортсмена. И противостояние действительно принципиальное. Мы видим, сейчас, правда, вмешался рефери, решил все это дело перевести опять в стойку. Решает, что так зрелищнее, и мы с ним согласны. Саякбаев начинает предпринимать приемы провокации оппонента. Перевернулся на другую опорную ногу. Хорошая атака. И в итоге захват ноги с Ринатом Саякбаевым. Илимбек вовсю старается наносить урон оппоненту сверху с локтя. Не получилось. Ринат начал активничать в последнюю минуту первого раунда. И сейчас Илимбеку Токтоголову не позавидуешь. Но тем не менее, мы видим, ни капли не растерялся Токтогулов. И несмотря на то, что лежит на настиле, сопротивляется. Ринат Саякбаев Азамат биринчи раундда мен анда мынчалык деңгээлди күткөн жок элем. Ринат Саякбаев бул беттешке өтө мыкты даярданганы анык сезилип турат. Бул персоналдуу түрдө ошол Илимбек Токтоголовго даярданган, плюс өзүнүн дагы ушундай физикалык, демек функционалдык абалы өтө мыкты экенин далилдеп турат. Ошондуктан Ринат Саякбаевдин бул беттеши албетте азыркы беттешти өткөрүп атканы өтө көңүлгө жагып турган учуру. Ал эми Илимбек Токтоголов ал стабилдүү түрдө дайыма жакшы беттешти өткөрүп келет. Ошондуктан азыр бул жерде спорт ордосу толкуп турган учуру мидл кик менен кошо гонг чаңырды. Ошентип биринчи раундга кандайдыр биринчи раунд тууралуу сөз кылып көрө турган болсок, Дидар, кандай таасир калды сенде ушул жерде? Ну, честно говоря, сразу видно, что противостояние принципиальное. И, как ты правильно отметил, Ринат Саякбаев к этому бою подготовился именно против этого оппонента. То есть он показывает действительно свою нацеленность на победу в этом бою. И не зря Илимбек Токтогулов отмечал в своем интервью, что целый год он мне бросает вызов и в Инстаграме, и везде пишет. Ну, то есть этот человек был настроен на то, чтобы завоевать этот титул, забрать титул чемпиона World Air Tamаш Federation у Илимбека Токтогулова. И мы видим, вот они, те самые кадры. 5-я минута противостояния, где Ринат Саякбаев включился по полной. Ну, как сложится дальше? Все-таки Токтогулов это большой чемпион, и просто так он свой пояс не отдаст. И понятное дело, что сделает определенные выводы после первого раунда. И сейчас ко второму раунду, возможно, мы увидим нечто другое. Может быть, больше борьбы. Албетте окуя кандай өнүгөрүн биз
ошол даярдыктын өзүнүн планы алдагы албетте өзгөчө өтөт деп айтсак. Тууралуу экөөнүн жаш курагы бирдей болгону бир нече ай гана айырма бар. Кайрадан эле мына ишке белге кирип келтирип жерге чапкан учурда бул ирет дагы Ринат Саякбаев атаандашынын мойнун кармап кулады. Бул биринчи кезекте коргонуу стили, анткени греплер болгондуктан баары бир мына ушундай партерде мыкты иштерин билет дагы. Ал келе жаткан учурда бир аз болсо дагы бою узун, негизинен 2 сантиметр айырма деп көрсөтүлгөн. Бирок Ринат Саякбаевдин колу буту узун экени белгилүү, ошондуктан келген учурда эле ал мойнун кармап кулап атканы бул албетте анын ушундай сактык үчүн көргөн ыкмаларынын бири. Негизинен Ринат Саякбаев көп беттештеринде ал фаворит болобу, фаворит болбойбу, мына ушундай тийип качып беттеш өткөрүп келсе, бүгүнкү таймашты өткөрүү стили албетте бир топ жакшы. Ну и вот действительно то, что ты говорил, мне кажется, Илимбеку Токтогулову принципиально важно победить именно нокаутом своего оппонента. Не пытается он даже вывести какую-то позицию, из которой будет пытаться сделать болевой. Он сейчас нацелен на то, чтобы встать над оппонентом и попытаться уронить его на настил не только в переносном смысле, но и в прямом. Попытается отправить его в нокаут. Но здесь цепляется Ринат Саякбаев, пытается вязать своего оппонента, но мы видим, что во втором раунде сил-то побольше сохранил Илимбек Токтогулов, куда более активен. Ушул жерде Ринат Саякбаев бир нерселерди сүйлөп атты, албетте анын сөзү мындай ызы чуудан угулбайт. И в стойке, и в партере. Бул жерде менин оюмча Ринат Саякбаев ушул калыска бир нерселер сүйлөп аткан жана дагысы менен жатканда. Ал жерде чыканак менен сокку узатты деп айтса керек. Дагы бир ирет көрмандардын эсине салып койсок, ВФ глобалда чыканак менен сокку узатканга уруксат бар. Ал мейли жатканда болсун, мейли турганда болсун. Албетте буга көп болгон жок. Бир жылга жакындап калды. Эгерде жаңылбасам, ВФ глобал 10 турниринен баштап чыканак менен сокку узатканга мүмкүнчүлүк берилген. Бирок ВФ Proffight жана ВФ Selection аматör турнирлеринде албетте жок. Мына ошол мен бир нерсе айткым келип атты эле, бул беттеш өткөрүп атса дагы жөн турбай Ринат Саякбаев сүйлөп турат депчи. Көрсө ал эреже боюнча маселе үчүн маселе болгон экен. Андыктан бул жагынан эми Ринат Саякбаев тууралуу албетте аны туура түшүнсөк болот. Ну да, и несмотря на все эти шуточки о том, что он любит поговорить, все-таки делом Ринат Саякбаев также доказывает, что он не просто так голословно о чем-то говорит, он действительно в октагоне смотрится очень грозно, и против него чемпион, на минуточку, ВФ Глобал, и против него драться на равных практически 2 раунда, это тоже достижение, и, честно говоря, есть все шансы у Ринат Саякбаева все еще выиграть этот титул. Смотрим дальше. Вновь Илимбек Токтогулов над своим оппонентом. Ну, здесь пошли уже объятия, пошли клинчи, если говорить боксерской терминологией. Правда, все это дело происходит в партере. Скорее это на пользу Илимбеку Токтогулову. Все-таки действительно наши прогнозы в этом смысле оправдываются именно в партере. И здесь в этой стихии чувствует себя уверенно Токтогулов. 2 очень неплохих удара по лицу. Вот. А вот здесь Ринат Саякбаев пытается дразнить своего оппонента. Я лежу, что ты мне сделаешь, называется. Очередная неплохая атака. Прижимает к сетке Ринат Саякбаев. Взялся за ногу. Нужно отойти и начать наносить удары. Мы видим, измотаны оба бойца, и спасает здесь гон. Заканчивается второй раунд. Действительно очень зрелищное противостояние. 2 раунда уж точно не дали нам заскучать. Ну и какие прогнозы на третий? Мен оюмча партерде көбүрөөк беттеш өтөт деген ойдомун. Бирок иш жүзүндө кандай болот албетте. Бирок эң башкысы мына биринчи раундда Илимбек Токтогулов туруп беттешти өткөргөнгө аракет кылды. Анын ал колунан деле келди. Ошондуктан ал үчүн
турда андай өзүңө толук ушундай канга сиңбеген бир башкачараак өткөрүү негизинен оңой эмес. Бирок ушул Элимбек Токтогулов чемпион болуп туруп канчалык тобокел болсо дагы даярдыктан албетте өткөн. Ал канча, эгер жаңылбасам, ушундай бир 80% машыгууларынын 80% убактысын ушул туруу абалында беттешти өткөрүү менен алектенгенин айтып өттү эле. Иш жүзүндө аны далилдеди десек болот. Ошондуктан мүмкүн азыр 3-чү раундда эми абалга жараша бирок мүмкүнчүлүк болду дегенче ушул партерден окуя өнүгүшү албетте ыктымал. Интересно, только заметил я это, бойцы, которые выходят на перерыв, сидят рядом с друг другом буквально в метре, когда отдыхают. Как ты думаешь, это не мешает вот именно тренерской команде помогать своим? Потому что слышат же оппоненты. Буквально в метре друг от друга. Азыр эми жашыра турган, маалымат жашыра турган учур эмес. Ошол эле мисалы үчүн беттешти өткөрүп аткан учурда деле секунданттар кыйкырганда аны атаандаш деле угуп турат. Ну да, ну есть же какие-то определенные принципиальные планы на бой. И когда там, например, отдыхаешь, тебе говорят: слушай, в следующем раунде будешь бороться именно, не переходить там к ударам. И в свою очередь, если оппонент слышит, он может как раз там не пытаться пойматься на какую-то борьбу. Окуя болгон жерде, эгерде ошол октагондун жанында болсоң, ал жерде толук байкайсың, бири-биринин сөзүн укканга эч кандай чамасы жок. Биринчи жагынан ал жакта ызы чуу бир топ өйдө, тынч жер эмес. Экинчи жагынан албетте аралык бар, бир акырын кулагына деле сүйлөп койсо болот дегендей. Ал жагынан эч кандай маселе жок. Эң башкысы мына ошол машыктыруучунун секунданты киргенге мүмкүнчүлүк бар. Ал эми беттеш мына уламдан улам кызып барат. 3-чү раунд мына ошентип беттеш мына ортолоп калган учуру эми ушул жерден кайрадан буттан тартып Ринат Саякбаевди жерге кулаткан учурда бул ирет дагы атаандашынын мойнун кармап калганга аракет жасады. Бирок ал ачыгын айтып коюш керек, атаандашын ушул жерде муунтуп жеңип алам, утуп алам деген кыймыл аракет эмес. Ал мына ушул коргонуу стилинде колдонгон ыкма. Ал мезгилде Ринат Саякбаевдин дагы бир жакшы көргөн, жакшы иштелип чыккан ыкмаларынын бири ал ошол 3 бурчтук стилинде атаандашын утуп алуу. Мына азыр бир колун ошол жерге коюп турат дагы. Бул бир жагынан ошол эле мезгилде мына коргонуу атаандашын өзүнө жакыныраак кармап турду, кубаттуу соккуларды өткөрүп албоо үчүн. Азыр экинчи бутун кошуп кетсе эгерде, анда үчүлтүк ыкмасына түшүп калып Ринат Саякбаев жеңишке ээ болуп кетсе, анда таптакыр албетте кандайдыр деңгээлде бир чоң окуя бул жерде орун алмак. Ачыктан ачык кайсыл бир мушкердин үстөмдүгү бар деп айтуу кыйын. Кандайдыр деңгээлде албетте учурда чемпион Элимбек Токтогуловдун артыкчылыгы бар. Бул бир жагынан. Ал эми экинчи жагы Ринат Саякбаев негизи ал беттештин ушундай стилде өткөрүп келген буга чейин. Андыктан ал Ринат Саякбаев ушул жерде атаандашына караганда алсыз таймашты өткөрүп атат деген дагы туура эмес болуп калат. Мойнун өзүнө жакын кылып ушул жерде кармап жүргөн Ринат Саякбаев ишендүү чабуулга чыкканга Элимбек Токтогуловго мүмкүнчүлүк бербей жаткан болсо, ушул жерден сериялуу соккулар узап кетүү жок, андай эмес. Ринат Саякбаев мына Шамдагай ушул жерден элпектик кылып айланып, бир айланып олтуруп атаандашынын артын өтүп алды. Албетте бул жерден ал азыр соккуга басым жасайт, азыр муунтук ыкмасын көздөп атат. Элимбек Токтогулов деле жакшы билет. Кандай коосунда көз жоосун алган ыкмалар ушул жерде колдонулууда. Ар айланды, бир айланды дегенче бир көзүңдү ачып жумганча позиция өзгөрүп кетет. Эркин напоминает это все вот школьные времена, когда есть какой-то принципиальный чувак, с которым ты в таких контрах находишься, и когда вас двоих сводят 1 на 1, и ты выкладываешься на максимум, даже если ты где-то проигрываешь. Эти бойцы выглядят именно так, что даже несмотря на отсутствие сил каких-то на морально-волевых, то один, то другой переводит
ситуацию в свою пользу. Последние минуты противостояния, еще минуты и 10 секунд, показывает нам группу поддержки кого-то из спортсменов. Сейчас все решится. Мне интересно, как сложится вердикт, если все 3 раунда не выявят победителя. Как-то однозначно. Титулдук беттештер 5 раунд болот. Андыктан бул жерде эми мен башка параллель келтиргим келет. Булардын жанагы айрыкча жасаган ыкмалары ушунчалык идеалдуу болгондуктан көбүнчөсү бул жана алса ушул UFC'деги кыймыл аракеттери да мен жактан көрүп атам да. Ну да, действительно, поединок высшего уровня мы с вами наблюдаем. Оба бойца идеально подготовились друг к другу, знают и слабые, и сильные стороны. И вот сейчас попытка захвата руки от Рената Саякпаева, но что в итоге? Бул рет кутулуп кетти. Бирок ошол ыкманы кайрадан колдонгусу келип атат. Ринат Саякпаевдин ушундай камдап койгон сюрпризлеринин бири азыр эле колун тартып кетсе. Токко таамай тийген эмес. Илимбек Токтогулов мына ошол башын буруп кеткенге жетишип калган. Эгерде дал ошондой сокку мына каршы эпкинден тие турган болсо, ылдыйкы жакка албетте нокаут абалы деле нокаут абалына түшүп калышынын толук ыктымал. Ал учурда мына 3-раунд артта калып, биз урматтуу мына эрежеси Эруштун күйөрмандары, спорт сүйүүчүлөрү сиздер менен чогуу алгачкы мына 4-раундка бүгүн күбө болуп атабыз. Ар бир жаңы беттеште ушундай бул эрежеси Эруштун жаңы барактары ачылып атат. Ошол бүгүн ар түрдүү беттештер болду, Да, действительно, посмотрели мы во всей красе сегодня на протяжении всего ивента. Впереди еще 2 главных противостояния, ну а мы уже практически все посмотрели. Были у нас и женские бои, были бои, которые заканчивались за 8 секунд, были бои, которые длились полные 3 раунда и вердикт судей. Ну и вот очередной бой, который продолжится в 4-м раунде, точнее он уже продолжается, полминуты 4-го раунда, но мы видим, что как бойцы устали. Как бойцы устали, и сейчас вот должен включаться тот самый характер. И Ринат Саякпаев, он такой показал себя таким задирой, трэштокером, и мне кажется, у него энергии должно хватить. Анын беттешти өткөрүү стили 5 раундту аягына чейин кадимкидей улаганга мүмкүнчүлүк берет. Албетте ал мына ушундай тийип качып, атаандаштын астында калган учурда дагы анын өзүнүн камдап койгон сюрприздери бар. Себеби мына ушул жерден деле кандайдыр бир Илимбек Токтогулов кокус бир катачылык кетирсе, ал жанагы 3 буштук треугольник деген, 3 буштук стилмен мына карасаң азыр дагы ошону жасаганга аракет кылып атат. Ал учурда бир жагы ошол, экинчи жагы бутун өткөрүп алганда мына кубаттуу сокку атаандаш тараптан келбейт. Мына ушул сыяктуу артыкчылыктары бар Ринат Саякпаевда. Ошондуктан бул тарабынан албетте 5 раунд бою ал кенен беттешти өткөрө алат. Эгерде аябай чарчап калган учурда деле, бирок физикалык даярдыгы негизинен жакшы экен. 4-раундда толугу менен беттешти көзөмөлдөп жүрөт. Ал эми
Илимбек Токтогуловго сенин пикириң кандай? Но Илимбек Токтогулов действительно смотрится как чемпион. Вот, несмотря на все сопротивление, он каждый раунд пытается бой вести от себя, вот, первого лица. Сказывается сопротивление оппонента. Но будь на месте Рената Саякбаева кто-нибудь послабее, я думаю, мы бы до 4-го раунда уж точно не дошли. И здесь Илимбек Токтогулов однозначно доказывает, что достоин чемпионского пояса в любом случае. И сегодня в этом противостоянии Илимбек тоже довольно-таки хорош. Но все еще в его планах отправить нокаут оппонента. И не видели мы от него попыток захватов, болевых удушений. И как будто бы просто решил избавиться от этого арсенала собственного и переводить все в другое русло. Вот здесь неплохо. Захватил одну ногу. Нет, держит полностью в объятиях оппонента. Неплохая позиция. И сумеет ли в очередной раз Ринат Саякбаев выкрутиться? В итоге оттолкнули друг друга, и Саякбаев уже оказывается сверху. Саякбаев ордунан биринчи туруп кетти. Бул деген демек анын дагы деле болсо резервде күчү бар экенинен кабар берет. Ал учурда Илимбек Токтогулов мына экөө тең бирдей отуруп калганда Ринат Саякбаев ордунан биринчи туруп кеткен. Мына ошентип 4-чү раундтагы соңуна жакындап баратат. Албетте дагы 1 саат 1 мүнөт 20 секунддай убакыт бар. Эми мына колдору узун болгон Ринат Саякбаев эч кандай атаандашынын үстүнө кулабастан эле бутунда туруп алып жерде жаткан атаандашына соккузат. Азыр мидл кик же хай кик болду бул жерде. Эмнесе болсо дагы буту менен соккуну узатты. Ринат Саякбаев ал учурда кайрадан атаандашынын үстүндө. Илимбек Токтогулов өтө бүйүрдү кызыткан беттеш. Ушул бүтүп калбай дагы көбүрөөк созулса экен деген тилек болуп атат. Ушунчалык бири-бирине шай келген мушкерлер. Как думаешь, Эркин, увидим мы досрочную победу сегодня или все-таки все 5 раундов отрубят? Жок, болуп калышы толук мүмкүн. Анткени бул жерде кайруу жана муунтуу ыкмалары бар. Мына дошолордун бирөөсү аны чындыгында айтып болбойт. Бир эле ушундай 1 секундага абалды көзөмөлдөн чыгарысы ошол замат бирөөсүнүн же колун кайрып кетет, же муун тукмасы албетте ишке ашып кетиши мүмкүн. Андыктан беттеш убактысынан эрте бүтүп каларын толук ыктымал. Мына беттештин башынан бери ушул Ринат Саякбаев моолук мана карасаң бир негизи астында жаткан мушкер эки колу менен атаандашынын өзүнө жакын кармаса, ал эми Ринат Саякбаев бутун колдонуп туруп, оң колун бошотуп алып, кубаттуу болбосо дагы акырын соккуларды ошентип мына бет талаштырган соккуларды узатып калды. Ал учурда 4-чү раунд соңуна чыкты. Да, заканчивается 4-й раунд, и, честно говоря, впереди остается 1 раунд. Будь я на месте рефери, здесь решить, кто победитель, было бы очень тяжело. Оба бойца показывают себя во всей красе, и будем надеяться, что чемпионом будет достойнейший. Узнаем мы это после небольшой паузы, всего лишь минута отдыха, и вновь бойцы вернутся в октагон. А вообще, все-таки, мне кажется, Эркин, ты склоняешься к победе Рената Саякбаева, да, судя по всему? Или... Жок, албетте, бул жерде кайсыл бир мушкерге негизинен мындай чын тилден андай жан тартуу жок. Анткени экөө тең, биринчиден Кыргызстан мушкери, экөө тең таланттуу мушкерлер жана негизгиси бул жерде учурдагы чемпион ошол Илимбек Токтогулов. Ал менин пикиримде Ринат Саякбаевты 5-чи раундга жеткирбей эле утса до боя. Бирок Ринат Саякбаев азаматына татыктуу беттешти. Но мне кажется, здесь очень красивые такие mind games прошли, вот эта вся пресс-конференция, вся эта история, и слова о том, что он не сможет меня отправить в нокаут, и вот это, может быть, и сказалось, то, что мы видим, что Илимбек Токтогулов не пытается выиграть в борьбе, не пытается выиграть удушающим, пытается
буквально отправить своего оппонента в нокаут. Даже находясь в партере, он ищет ситуации, из которых можно ударить по оппоненту, нежели там как-то скрутить и вывести в неудобную ситуацию. Возможно, это сыграло на руку Ринату Саякбаеву. Посмотрим. 5-й решающий раунд. Я думаю, здесь уже не до игр, и оба оппонента будут настроены максимально серьезно. Силы все еще есть, и действительно большие чемпионы сегодня в октагоне. Я думаю, в любом случае это будет украшением сегодняшнего вечера. Это противостояние. Уже 20 минут шикарного боя мы с вами наблюдали. Впереди еще 5. И давайте посмотрим, кто же станет победителем. Неплохая двоечка от Токтогулова. Мына бул 5-чи чечүүчү раунд. Дал ушул азыркы мына 4 мүнөттөн көбүрөөк убакыт ичинде жеңишке жетүү мушкерлердин өзүнүн колунда. Эгерде ал ишке ашпай калса, анда калыстар тобунун чечимине көз каранды болуп калат. Ал учурда лоу кик мына өзгөчө ушул бут тарапка болгондо да көбүнчөсү жоон санга соккузатса, бул болсо мына ушул ылдыйкы булчунга соккузат. Мына эки тараптан тең лоу киктер орун алып атат. Албетте оор дем алып турганы байкалууда. Эми 5 раундду беттеште таймашты өткөрүү чындыгында өтө кыйын. Ринат деген бул жакта спорт ордосунда Ринаттын күйөрмандары көрөпү же алар октагонго жакыныраак отуруп калганбы? Мына ушул жерде нет, возможно, они близко находятся именно к той камере, с которой показывают. К микрофону ближе. Мүмкүн. Но действительно, трибуны замерли в ожидании, и противостояние очень интересное на арене имени Кожомкула. Сегодня во дворце спорта имени Кожомкула в клетке, наверное, самые лучшие бойцы в этом весе сегодня в Кыргызстане. Да, ты не будешь со мной спорить? В весе до 71 килограмма. Бул беттеш мына ушинтип чындыгында бүйүрдү кызытып, күйөрмандар өздөрү деле, мисалы үчүн нейтралдуу күйөрмандар да бул жерде өтө толтура, өтө көп. Алар кимисе кайсы утса дагы. Менин жеке пикирим болсо, мисалы үчүн ушул жерден экөөнү тең эле чемпион кылып койгум келет. Чемпион болгонго татыктуу мушкерлер жана азыр Ринат Саякбаев жакшы позицияны ээлеп алды. Ал учурда уламдан улам убакыт секундалар кетип атат жана Ринат Саякбаев 5 раундга өтө мыкты даярданган экен. Албетте моюнга алып коюш керек. Илимбек Токтогуловдон биз көбүрөөк нерсени талап кылсак болот. Себеби ал учурдагы чемпион болгондон кийин атаандаштарын ишенимдүү жеңгенге, эгерде ишенимдүү жеңбесе дагы жок дегенде активдүү жакшы кандайдыр бир 5 раундга чейинки бир өзүнүн камдап койгон кандайдыр бир камдап койгон сюрприздери болуш керек беле. Иш жүзүндө азырынча андай боло элек. Ошентсе дагы 2 минута бар. Сен мага суроо салгандай, беттеш убактысынан эрте бүтүшү керек беле. Эгерде бүтсө мына ошол калган убакта деле бүтүп калышы ыктымал. Но в любом случае, как бы не закончился этот бой, в том случае, точнее, если он закончится решением судей, я судьям не позавидую этой ситуации. А вот здесь наконец-то пошел в захват Илимбек Токтогулов, но мы видим, что контрдействия от Рината Саякбаева привели его чуть ли не в более удобную позицию. Бул жерден мына сол колун кармап албады Ринат. Андыктан Илимбек бул жерден кандайдыр бир муун тукмасын колдонуп кетиши мүмкүн эмес. Жана секундант тараптан 1 минуттан көбүрөөк убакыт калды атат. Мүмкүн азыр муун тукмасын колдонобу. Ринат Саякбаев өтө көп күч сарптап алды. Беттештин бүтүшүн гана күтүп калганда эми ал чабуулга чыга албайт. Десек калыс эки мушкерди ордунан туруусун буйруп атат. Негизинен Илимбек Токтогулов бул жерде ыңгайлуу позицияда болчу. Андыктан да. И действительно он очень активно работал, но здесь рефери принимает решение. Да, все-таки с судьями, наверное, не стоит спорить, зря время потеряли. Но мы видим, что из последних сил
работает Ринат Саякбаев. И в такой ситуации в роли андердога. И здесь Илимбек Токтогулов, он такой злодей, знаешь, которого нужно победить. И в этом смысле, наверное, болельческие предпочтения сейчас на стороне более такого положительного персонажа Рината Саякбаева. Но мне кажется, что все идет как раз к тому, что чемпион свой-то пояс защитит. Тескерисинче калыс экөөнүн туруп беттештирейин дегенде Бюрмандар бир топуна ушундай ызчуу салды. Алар хороший удар. Тизе менен сокку. И вот здесь уже пошла драка после гонга. Да, нужно сейчас всем... Действительно, браво. И как бы здесь сейчас бойцовские клубы друг с другом не подрались. Очень много ребят появилось в октагоне. Все ребята наши, горячие парни. А Ринат Саякбаев все-таки ведет себя, наверное, не по-спортивному в этом эпизоде. Но это эмоции, это все... Тут пошли уже. Скажем, вежливые люди, будем называть их так. Бул жерде негизинен чындап келгенде маселе деле жок. Болгон эмоцияга албетте алдырат. Алар пресс-конференцияда айтпады эле, биз албетте сыйлайбыз депчи. Спортчу катары албетте биз бири-бирибизди сыйлайбыз. Анткени баарыбыз Кыргызстан желегин желбиреп жүрөбүз деп ой ушул сокку. Да, вот этот удар, видимо, он был нанесен во время гонга, и Ринат Саякбаев посчитал, что не должен был так. Менин түшүнүгүм боюнча бул жерде тизеси менен сокку узатканда, жерде жатканда тизе менен сокку узатканга уруксат жок. Анан ошол туруп тараткан учуру мүмкүн ошол жерден маселе келсе керек. Жок, бул эки мушкер бири-бирин сыйлайт, андан эч кандай маселе жок. Болгону ушул бүйөрмандар үчүн, медиа үчүн кызыктуу болуш үчүн ушунчалык действительно подарили зрелище. И давайте посмотрим, что решат судьи. Все-таки очень интересно, я думаю, всем болельщикам узнать, сохранит ли пояс Илимбек Токтогулов или же он достанется Ринату Саякбаеву. Красивейший бой, и они оба достойны этого пояса. Пояса чемпиона WF Pro Fight, и ваши аплодисменты бойцам. Независимо, какой будет результат. Ну да, в этом смысле Хайрат Мусаев определенно прав. Оба бойца показали свой максимум. И несмотря на итоговый результат, и вот, улеглись эмоции, здесь бойцы спокойно, по-джентльменски пожали друг другу руку, обнялись и выразили большой респект. Биз үчүн эң маанилүүсү экөөнүн беттеши болчу. Ал эми чемпиондук кор албетте ал профессионалдардын иши, профессионалдуу калыстар өздөрү чечимин чыгара алат. Биз үчүн ошол беттештин өзү чындыгында кызыктуу болду. Расмий чечимди угуп коелу. Зрители, болельщики, любители и профессионалы, независимо какой будет результат, ваши громкие аплодисменты бойцам, они оба достойны. Со счетом 2-1 победу одержал Токтогулов Жакара Илимбек. Ну и сохраняет свой пояс Илимбек Токтогулов. Действительно, все-таки чуточку сильнее оказался он своего оппонента. Поздравляем его с этим. Я думаю, некий гештальт собственный закрыл этим самым противостоянием Илимбек Токтогулов. Говорил, что он очень долго шел к этому бою, отказывался, но Ринат Саякбаев до него достучался, и вот итог. В свою очередь Саякбаев показал невероятное противостояние, и все 5 раундов держался отлично, и все решили какие-то миллиметры. Я думаю, вот это судейское решение, оно скорее такое тонко профессиональное, да, вот что мы как любители не досмотрели, они, возможно, увидели, и вот в такой ситуации, конечно, только почет и только уважение обоим бойцам. Илимбек Токтогуловду жеңиши менен куттуктайбыз. Азыр ушу 70 килограмм салмакты пенсияга чыккычак бербейт деп ишенебиз. Биздин тренерибиз Арапбаев Түгөл агай Илимбекке команданын атынан акта башына коомдо акбар.
Ну и действительно отличный подарок за такую победу. Илимбеку Токтогулову дарят машину Honda. И я думаю, определенно этот подарок придется ко двору. Мына организацияның президенті Руслан Қыдырбаев сізге чоң разылығым. Абдрахман мен бұл да чоң саған разылығым. Бұл жерге организацияға бар іштеген балдарға да чоң разылығым. Спортсмендерді қолдап, шунша өнерді қолдап, жоғарғы өлеңді алып шыққан үшін чоң рахмат разылық айтамын. Мен ученигем Илимбекке аябай толқынланып тұрамын. Өте чоң разылық, молодец. Мындай өзінің менетін мақтады. Құдай қаласа мына лига спорт клубунун өкүлдөрү жана ошондой эле мына Түгөлбай Арапбай уулу Азамат мына ушундай мыкты мушкерди даярдап, дайындап, аны чыгарып, мына ушундай чемпион кылып атканы үчүн чындыгында мен дагы бир ирет Илимбек Токтогуловду жеңиши менен куттуктамакчымын. Ал эми Ринат Саякбаев таттыктуу беттеш өткөрдү. Биз эми күткөн Илимбектин сөзүнө кулак түшөлү. Биз кыргыз намысын кичине көтөрөбүз деп чоң аракет кылабыз. Şu Sabiyadegim Rинат Саякбаев өтө көрдүңүздөр, опытный, жакшы байыз, профессионалдуу ойлорду көп өткөрдү көрдүңүздөр. Şu рахмат баарыңыздарга, жана ушу менин тилимдерим Арапбай агайыма рахмат, ушунча өсүрүп, ушунча жылдар бери бизди өсүрүп келет, колдоп келет. Рахмат. Жана ушундай лига командасына рахмат. Жана ошондой эле Александр Воинов, Канат Сыдыкбеков агайларга, Кермес профи командасына да рахмат. Жана ушу уюштурган Мустамайга, Руслан президентибизге рахмат, ушунча бизге шарттык берди. Жана ошондой эле алыстан Алайга бөлөк айла жерлештирип бергени, Мына ошентип тиешелүү ушул ийгилигине түз тиешеси бар, кыйыр тиешеси бар бардык мына ошол адамдарды алкап, аларга ыраазычылыгын билдирип атат. Албетте жеңиш бул жалгыз Илимбек Токтогуловдун жеңиши эмес, анын командасынын жеңиши, анын жакын адамдарынын жеңиши жана албетте ошол Ринат Саякбаевга анын башын жерге салбай, башын бийик көтөрүп жүрүшүн суранабыз. Анткени Ринат Саякбаев бүгүн көз көрүнүп ачык жеңилген жок, калыстардын чечими менен жеңилди жана мен күткөнгө караганда Ринат Саякбаев жакшыраак беттеш өткөрдү. Илимбек Токтогулов болсо ал стабилдүү түрдө өз деңгээлинде татыктуу жеңишти алды. Ошентип кыргыздын эки тынчыкма чыныгы мушкери бизге сонун таймашты сунуштап берди. Урматтуу мекендештер, ошентип биз уламдан улам марага жакындап бара жатабыз. Эми эң негизги эки жуп калды. Булар бол көрбөгөндөй өзгөчө мына бүйүрдү кызыткан мушкерлер жана беттештер Махмудов, ошондой эле Тилек Жээнбеков менен Малик Тамбио.